Шаршен агай. Шаршен агайыңыз. Касенов. Ооба, Шаршен Касенов агайыңыз сизге дайындаган экен ошол Венераны калтырып койчу деп. Анан сиз макул деген экенсиз. Ошонуңуз эмне болду эми? Дайындаган жок. Дайындаган ал, дайындаганды дайындабай эле. Суранды. Суранган жок. Келатканда айтты: «Бакыт, куттуктайм. Анан ал жерде өзүбүзгө бизге тиешелүү адамдар бар, Витя бар». Мисалы, алар баягы футбол менен, өзү футболдо, Дордойдун футбол командасынын жана спорт жагын карайт. Анан булар ошо иштешип калгандай, биз ошо менен иштешип калганбыз, ошол баары если что, имей в виду деп эле койду. Анан дайындаган жок. Анда эми кантип дайындамак эле? Анан эмне кылдыңыз анан? Эске Эми ал албай? Тиги орду келсе, ээси келсе, бээсин бер дегенде эле, ал мыйзам боюнча келиш керек тиги жигит. Анан просто баягы туура эмес жол менен келип алды да, башында мындай өйдө ылдый чыр чатак менен. Анан мына эми келди, убакыт сааты келиптир дегендей. Анда агайыңыздын сөзү өтпөй калды эми. Эми кеп өтөт эмес, эми ал бияка аралаштырбаш керек да, ал туура эмес болуп калат жана. Өзү.